Урматтуу төраға, урматтуу депутаттар, мен Кыргызстандагы акыркы убактардагы кылмыштуулук боюнча кеп коскогум келет да. Мына 50-жылдардагы Сицилияга окшоп баратабыз. Тоскоолдуксуз элечи. Биздин күч органдарынын бүгүн түштөн кийин чакырып премьер-министр келет экен. 12-чи маселе 18-жылдагы бюджеттин отчету. Ошондо премьер-министр күч органдары баары келет, жарым саат ушу кылмыштуулук боюнча бир жарым саат айтып койбойбу? Талкан жутуп алгансы премьер-министр унчукпайт. Мына Мадина базарындагы бизнесменди алып барып өлтүрүштү. Аэропорттон дагы бир бизнесмен алектенген адамдын сөөгү табылды багажникте. Кечөө жакында стратегиялык мамлекеттик ишкананын жетекчисин сабап кетишти. Кыргыз көмүрдүн. Бул мамлекетке болгон кылмыштуулуктун вызову да. Анан эми ошондой болуп атса баарыбыз көрмөксөн болуп отуруп алалы. Кечөө Турцияда Кыргызстандын казынасына 5 миллиард сом салык төлөбөй издөөдө жүргөн Сайматинин өлтүрүштү. Аны өлтүргөн адамдар Кыргызстандын паспорту менен чыгып атат. Сайматинин тээп жүргөн машинеси дипломатиялык номер менен чыгып атат. Эми ошону да көрмөксөн болуп унчуп отура беришибиз керекпи? Премьер-министр да унчукпайт. Бул чипы да, Дастан Арыспеков. Бул чипы биздин издөөдө жүргөн адам дипломатиялык элчинин машинеси менен жүрсө. Же Батукаев эртең Россиядан элчинин машинеси менен жүрсө унчукпайбызбы? Бул чипы да алып келип териштирели да. Парламентке берген маалымат, урматтуу депутаттар, бул жалпы элге берген маалымат. Ошондуктан бюджеттин жана 18-жылдагы отчеттун караганда ушул боюнча жарым саат маалымат берип койсун. Ал эмне болгон номер? Эмне үчүн аны менен Саймати жүргөн? Эмне үчүн ага эч ким жооп бербейт? Биз эми Сицилия болобузбу? Унчукпай отура берсек, урматтуу депутаттар, эртең ошондой эле болот. А күч органдары Рахмат. Алмамбет Назархановичтин сунушун колдойбуз. Бул жанагы Кыргызстандагы чоң журналисттиктөөдөгү негизги каармандардын биринин өлтүрүшү, ошол эле убакта жана паспортторду кыргыз жаран. Азыр Кыргызстандын паспортун дүйнөнүн бардык булуң бурчунда, дүйнөнүн чар тарабында кылмышкерлер колдонуп атат. Ушул маселени да карашыбыз керек. Экинчиден, криминал боюнча мына кылмыш дүйнөсү баш көтөрдү, Кыргызстандан акчалар чыгып кетип атат деп мен өткөндө да айттым. Маселе биз карай турган маселе. Соттор дагы кошушубуз керек. Урматтуу Алмамбет Назарханович, сиздин сунушуңузга. Ошол милиция, МВД кармап келген кылмыш чөйрөсүнүн өкүлдөрүн, жанагындай шылуундардын бардыгын райондук соттон кесилген менен шаардык соттон актап атат. Мен бүгүн парламенттеги 6 фракциянын лидерине кайрылат элем. Силер сотторду тандоо кеңеши, тартип комиссиясына фракциядан өздөрүңөрдүн өкүлдөрүңөрдү көрсөткөнсүңөр. Бирок азыркы күндө сот реформасына түздөн-түз мына парламентте биз ошолор аркылуу басым жасасак болот эле. Биз сот реформасы жылбай атат деп сотторду сындаган менен буга биздин дагы түздөн-түз ар бир фракциянын тиешеси бар. Ошол фракциядан көргөн адамдарды чакыртып алгыла, же ошол жака башка азыркы соттордун реформасын талап кыла турган күчтүү кадрларды жөнөтүш керек. Рахмат. Андан кийин мен убактым кетип калды. Кийинки маселе. Азыркы мына Убакыт берилип атат сизге, ошол убакыт менен сүйлөп атасыз, убакыт эргеш. эми жетпей калсы да. Урматтуу коллегалар, азыр мына өкмөткө сиздер кайрылуу жасадыңар. Келсин, мына тиги бул болсун. Келип баягы эле отчетту айтат, эч нерсе чечилбейт. Мен мына Иса Шешинчуковга кайрылат элем. Коалициянын башчысына. Бул сиздердин өкмөтүңөр. Мына адам өлтүрүү болуп атат. Жоопкерчилик кайда? Мына Кадамжайда эле электе шахталарда өлүм болду. Жоопкерчилик кайда? Фальшивый паспорттар чыгып атат. Жоопкерчилик кайда? Бюджет толбой атат. Жоопкерчилик кайда? Көмүрдүн баасы жогорулуп атат. Жоопкерчилик кайда? Электроэнергиянын тарифин көтөрөбүз деп атат, өзгөртөбүз деп атат. Жоопкерчилик кайда? И бир толо мына маселелер абдан көп да бул жерде. Ошон үчүн урматтуу коллегалар, биз мына коалиция турган коллегаларсыңар. Бул өкмөттү өзүңөр коалицияда жыйналып, карап, же отставкага кетиресиңер, же коалициянын башкан курайлык. Же ушунда тура беребиз, тизмектеп, бир жылда тизмелер да жогоро берет. Рахмат. Урматтуу депутаттар, күн тартибине сунуш берсеңиздер. Ар кандай маселеге өтүп кетпейт. Бюджет келет, бюджеттен бересиздер, сунуш бериңиздер, ошо сунуш менен добуш менен чечебиз. Азыр экинчи микрофон.
Рахмат, Тастанбек Арсбекович. Бұл жерде мен коллегам атым айтып кетті, қайырылып кетті. Эми өкмөттүн отчету келет да, урматтуу Бакыт Эргешевич, урматтуу коллегалар. Ошол жерден болгон суроонун баарын берсек болот. Анан эми ар бир кайсы жерде кандай окуя болуп атат, жооп бере турган министрликтер бар, жетекчилер бар, алардын отчету мына алдыңыздарга келет, баарын сурасак болот. Ошону менен бирге баа берсек болот. Ошондой эле бирге ушул жерден сунуш берсеңиздер болот. Ал эми тариф көтөрүлөт эле азыр электр тариф көтөрөт деп элди козусак да туура эмес болуп калат го. Тариф көтөрүлгөн жок. Тарифти көтөрбөйбүз деп атат өкмөт. Ошону мындай так айтып койсок жакшы болот да, анан эми эмоцияга баарын аралаштырбай. Ал эми мындай да оппозицияга өзүнүн биздин конституцияда чектелген өзүнүн ыйгарым укуктары бар. Дүйнөлүк практиканы айтып атасыздар. Ошондой эле теневой правительство деп коет. Пожалуйста, ошондой эле альтернативный доклад даярдагыла. Бюджеттин киреше жагына, чыгаша жагына, багыттарына мүмкүнчүлүк беребиз. Мына трибунага чыгып туруп, толугу менен бизге жеткизсеңиздер. Жага турган болсо, силердин эмеңерди колдоп беребиз биз. Бул жерде догма жок да, бул жерде биз шайладык деп эле аларды өлгөнчө мындай тиреп турабыз, колдоп турабыз деп. Иштебесе, биз да баа беребиз. Биз да элдин душманы эмеспиз. Эгер арабаны тартпаса, сөз түрдө алмаштырыш керек. Чоң рахмат. Саламатсыздарбы? Саламатсыздар, урматтуу төрага, урматтуу депутаттар. Мен жогоруда айтылган биздин эл өкүлдөрүнүн сөздөрүнө кошулуп кетет элем. Жана Кыргызстандагы акыркы болгон кылмыштар жөнүндө же жалпы эле Кыргызстандын тышкы ички коопсуздугуна байланыштуу маселелер жөнүндө, ошо менен кошулуп Кыргызстандын маалымат коопсуздугу жөнүндө маселе жөнүндө. Бул жанагы тиги Кыргызстандын жараны болгон Түркияда өлтүрүлгөн Саймаичинин ишине байланыштуу эле эмес, же болбосо Мадинанын директорунун ишине гана байланыштуу эмес. Эми алар Кыргыздын жараны ошону менен кошо, ошо Түркияда мисалы Саймаичини өлтүргөнүн 3 киши кармалды, 2си Кыргыздын жараны экен, бириси Сириянын жараны экен. Анын сыртында буга чейин да канча маселени көтөрдүм эле Дастан Арсбекович. Башка коңшу мамлекеттердин, тышкы мамлекеттердин, бизге дос, бир тууган деген мамлекеттердин интернет сайтында Кыргызстан жөнүндө, Кыргызстандын ички тышкы коопсуздугу жөнүндө эмнелер гана жазылып аткан жок. Анан ошол маселелердин жалпы эле укук коргоо органдарын баарын чакырып, Дастан Арсбекович, бир жабык бир режимде, эгер анан жана түштө премьер келгенде карайбыз десек, анда алар айтышат, бу жерде тергөө жүрүп атат, ыкчам жолдор менен алган маалыматтар, анын бардыгын толугу менен айта албайбыз дейт. Анан ошондуктан мүмкүн жабык бир режимде адан кийин бүгүн же эртең укук коргоо органдарынын бардыгын чакырып, бир 2 саат болобу ошол жерге Кыргызстан ичиндеги коомдой аябай талкуу болуп аткан кылмыштуулуктар жөнүндө сүйлөшүп, жалпы эле тышкы ички коопсуздугу жөнүндө жана Кыргызстандын маалымат коопсуздугу жөнүндө дагы бир маселе көтөрүп, кеңири бир сүйлөшүп алсак. Экинчи микрофон. Урматтуу Дастанбек Арсбекович, урматтуу депутаттар. Мен кичине ошол ойго Алмамбет Насыркановичка кошулуп кетсем. Кечинки окуя болгон бул бизге таасирин өтө терс таасирин берет да. Биз бияка МИД, чек ара, башкы прокуратура, УКМК, каржы полиция, МВДни чакырсак, бул киши кеченке чейин биз билген эмеспиз, бул розыскта жүрөбү жүрбөйбү. Кече эле биз билип калдык. Эркин Сопоков боюнча кече эле билдик, нарушение бар турбайбы? А эмнеге президентке айткан жок мурун МИД? Биз бүт баарын ошону териштирип, мүмкүн маалыматты уккандан кийин эки жаран, Кыргызстандагы жарандар, действительно биздики жарандарбы же башка жарандарбы? Мүмкүн депутаттык комиссия, жыйынтыкта мүмкүн депутаттык комиссияны түзөбүз. Ошону уксак. Себеби бул коомчулукта өтө резонанстуу иш. Алмамбет Насырканович туура айтат. Парламентте биз айтпасак,
коомчулук өзү ошол маселени көтөрөт. Рахмат.